ne kılışımız gerektiğinde biz söz süstürdü en başkası jetkilikti, düşünüktü zaman bap oku planın jana dünyalık standartka layıktalgan aldın oku kitepterin kamsız kılışımız gerek. Eğer de oşul oku kitepteri menen kamsız kılganda bul özü paravozdoy lokomotivde ketet, al oşul oku kitepterin standartında mugalimdere okuyt, baaloo da baştalat, anan en başkası bul balaga jattoo emes, bul en birinci düşünüü jana kırdaldan çıkuu boyunca oy jügürtүү, көндүмдөрдү, анан бүгүнкү күндөгү илим жана жашыл экономикага байланышкан көндүмдөрүн турмушка пайдалануу боюнча көндүмдөрүн калыптандырат. Толук жаңы предметтик жана педагогикалык стандарттар талаптар толугу менен өзгөрөт. Мугалимдерди даярдоо боюнча именно креативдик технологиялар, өнүктүрүүчүлүк технологияга байланышкан стандарттар иштеп чыгат. 89 миң мугалимге жаңы көндүмдөрдү калыптандыруу, үзгүлтүксүз квалификацияны жогорулатууну биз онлайн киргизели деп атабыз. Бүгүнкү күнгө чейин биз өтө кымбат жолун тандап алганбыз. 72 саат 12 күн 25 миң 5 жылда бир окуп туруш керек. Бирок бүгүн 5 күн сайын технология өзгөрүп атканда биз кайрадан репродуктивдүү мугалимдерди, кайталанма мугалимдерди алып келишибиз мүмкүн. Бул өзүн-өзү окутууга мүмкүнчүлүк беребиз.